Кандайсыңар, менин кагылайын кыргызстандыктарым? Мына ошентип алдыда 2022 жолборс жылы кирип келатат. Ё-моё, баарыңарды ушул кирип келаткан жаңы жылыңар менен куттуктап коеюн деп чыгып калдым. А так ушу келаткан жыл силер үчүн жакшы жылдардан болсун. Самый главный, башыңар аман болсун, тууган туушкандарыңар менен баарыңар ынтымакта болуп, ишиңер ийгиликтүү болуп, ё-моё, главный, жүрө бергилечи. Блин, кандай адам болсоңор дагы, негативный болосуңарбы, позитивный болосуңарбы, жизнерадостныйбы же жизнегрустныйбы, иши кылып силердин көзүңөр тирүү болсо эле, биз үчүн ошол бакыт деп эле. Тамаша. Ошол баарыңарга кааларым чын ден соолук, узун өмүр, бакыт, таалай, кармашкан колуңар үзүлбөй, астыңарды мал басып, артыңарды бала басып деп эле, жанакы тойдогу жаттап алган привычный тосттордон урдура бербейли. Бул жаңы жыл биздин майрам эмес деп эле анчалык көп терең кире бербей эле, тырышып эле саат 8де уктап жатып албай, кичине как повод катары эле принимать этип, жакындарга кубаныч тартуулап дегендей, жок дегенде тетиги кичинекей балдарыңардан аябай киндер сюрпризден болсо да дарить этип, кубаныч тартуулап койгула, анан саат 8ден 45 мүнөт өткөндө жатып аласыңар деп эле. Ошол, жаңы жылыңар менен анда, аман болгулачы, алдыңа кетейиндер десе, блин.